Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз Айыл чарба министрлигинде кеңешчи болуп иштеп атабыз, билесиздер, 2 жумадан да ашып калды. Биз биякта токой чарбасы, анан суу чарбасындагы коррупциялар боюнча иликтөө иштери жүрүп атат. Кудайым буюрса, жакында жыйынтыктарын көрөсүздөр. Айтып коеюн дегеним, урматтуу мекендештер, азыр жана жер участок алгандар этияттасаңыздар. Себеби Сокулук жана Аламүдүн райондорунда ушундай жер беребиз, трансформация бүтүрүп беребиз, акчаңарды бере бергиле, анан тигиге буга деп акча чогултуп, элдин башын айлантып, ушундай алдамчылык жана шылуундук менен алектенген жарандар бар экен да. Ошондойдон сактаныңыздар, андайларга ишенбегиле, тактагыла маалыматты. Жерди алганда кызыл китеби менен алгыла. Кызыл китебин алганда дагы азыр кээ бир жүзү кара эмелер экиден кызыл китеп чыгарып салган эмелер да бар экен. Этияттаңыздар, мекендештер, жөн эле күйүп кетесиңер, акчаңарчы жөн эле, анан аны менен соттошуп, оттошуп, анан жүрөсүңөр да. Ошон үчүн баардык мекендештерди сактыкка, этияттыкка чакырып кетем жана ушул видеону бүт WhatsApp группаларга жөнөтүп койсоңуздар, элдин баары уксун.